Келиш керек. Сен Ошондой. эмне тартып атасың, э? Эй, жигит. Жок, мен өзүмө эмем Эмне керек да, өзүңө мен тартып билишим керек да. Эмне, сен Тартып атасың. блогерсиңби? Жок, мен блогер Ана? эмесмин, мен өзүмө керектүү Сага ким нерсени уруксат тартам. берди? Эч ким уруксат бербейт, мен Мисалы өзүм. үчүн, мен ИИМ ардагерим, мен тарт мына. Жок, сиз Мен эмнеге ИИМ тартам? ардагерим мен. Мен Мына мен тарт. Мен сизге кайрылган жокмун. Анан Мен өчүр өзүм мынаны, э? Мен өзүм проблемам бар. Өчүр, Мен любой бар, президентке жалоба кыл. Өчүр Жок, мына. Булар эмне тартып атасың? Булар милдетин Мен аткарып булар атпайбы? тартпай атам, бетинен тартпай атам. Мен Тартпай өзүмдүн атам, тартпай. өзүмдүн эмем бар да, ошону талап кылып атам бу жерде, билип алайын депчи. 27-де ошо остановка. Сиз онтип эме кылбаң да, мени президентке кайрыла бер онтип. Мен Жок, сизди мени тартпай атам, тарт, туурабы? мени тарт. Жок, мен сизге, мен бир нерсе дедим сизге. Жок, онтип ой, телефонду өчүр да, эй. Жок, мен сизге Зачем? кайрылган жокмунбу? Эркексиңби? Мен эркекмин. Мен бетинен тарткан жокмун, мен билем Же укугумду. буга обращение кыл. Мен өзүмдүн укугумду билем. Мен сизге кайрылган жокмун. Потому что мен муярым ыйлап атат, э, мен дагы Жок. формада кийип алдым. Мына азыр деле кийип атам. Мен сизге кайрылсам, сиз мага жооп бериң. Жок, өчүр анан. Сиз онтип президентте баягы, сиз кызматкерсизби? Онтип ол Мен жакты, бул ардагермин. жакты. Жок. Мен кызмат өтөп болдум. Ооба, ондо сиз өтө жакшы билесиз Кыргызстан өзүңүздүн элим үчүн, эмеңиздичи. элим үчүн мен о Баткен согушунда болуп келдим мен. Түшүндүңбү? Сен азыр канчага чыктың, мага суроо Мен бере. Жаш экенсиң. Эми төрөлгөн экенсиң согуш башталганда. Жок, эми Ошон сиз үчүн ошо сөзүңүз туурабы? Президентке туура да, чейин э. кайрыл Жок, депчи. зачем булар тартасыңар? Булар иштете койбойсуңар. Мен билем өзүм укугумду. Бетин тарткан жокмун. Мен голосовой запись болуп атат бул жерде. Мен дагы ГАИде иштегенмин, эй. Түшүнүп атасыңбы? Мен дагы ГАИде иштегенмин. Мен дагы форма кийгенмин, э. Мына, кудайга шүгүр, азыр эми мына Жок, өкмөт рахмат берип койду. сизге. Молодец, ошентип сыйлык болду иштепсиз, экен. ооба. Буларга жардам бергиле, наоборот. Азыр сөзүңүз туурабы? Ошону эле жооп берип коеюн. Туура да. Президентке чейин кайрыл деген Жок, сөзүңүз эмне туурабы? муратып алып тартып атасың эми? Сен блогер Жок, болсоң, мен же башка блогермин. бир- Мен Блогерсиң. блогермин, ооба. Ким Мен эң блогермин. чоңун берчи, эң чоңу менен мен сүйлөшөйүн. Болду, сүйлөшөбүз, ака. Сиз менен дагы сүйлөшөбүз анан, туруп туруп. Мен просто өзүмдүн кызыкчылыгым үчүн билейин деп келдим. Багала, жерге. ютубта ачсаң, ана ушул ГАИларды доказать этип аткан ГАИлар, бу бизчи Жок, өзүбүз. эмне үчүн тартып атат ошолор, билесизби? Ошолор түшүн, аң сезим аз да. Жок. Ар ким өзүнүн укугуну билиш үчүн тартат да. Азыр мына карасаң, мен азыр көп нерсени тартпай койгон болсом, кана эмең дейт да. Мынакей, азыр сайттан билебиз. Да? Мына Мен азыр өзүм саатыңыз турам. ким? Айболот. Айболот? Айболот. Ошол күнү ким эвакуатордо жүргөн экен, ким неме кылган экен, ошого барып, ошого суроону бериңизчи. Пожалуйста, эми азыр Жок, мен просто билейин деп эле келдим да. Сиз мага жооп берип койсоңуз Ооба, мына. жооп берип атам. Алып атат, мен келдим. Келдиңиз. Ошо суроого эле жооп берип коеюн. Алып атат, келдиңиз. Алып кете элек, ордунан жыла элек машина. Автоунааны түшүрөт дагы, протокол түзүп берет знакка токтогонуңуз боюнча. Барып административный неме Төлөшүбүз керек, биз болду. долженбуз. Ооба. Мен өзүм кесе дагы алып кете элек Ооба, азыр. жок, өзүңүз келесиз. Сиз келгенде ошо административный протокол түзүп берет. А сиз келбесеңиз, бияка алып келет. Бияка алып келгенде да ошол штраф, ошо административный знакка жазылат, протокол түзүлөт. Ошо Ошондой 3000. кылат. Ошол эле 3000. Рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мына ушинтип биздин президентке болгон урматыбыз, президентке болгон сыйыбыз ушулбу? Ошол президенттин, ушул өкмөттүн айлыгын алып, нанын жеп атабыз го бизчи. Ушинтип сүйлөгөн туурабы? Бул жерде президент при чем? Президентке чейин барып асыл, президентке чейин барып кайрыл депчи. Эмне, буларга закон жок экен да анда, ошентип сүйлөп, өзүнүн каалаганын сүйлөшөбү булар, кандай? Ошол биздин урматтуу президентибиз Сооронбай Шариповичтин ошонун ушундай жакшы иштери менен ушинтип жүрөт. Сен, мен, баардыгыбыз чоңдор мына пенсия алышып, кудайга шүгүр. Эми албетте булардын пенсиясына эле биздин күнүбүз калган жок. Бул ошо сенин, менин өкмөттөн келген жардам катары берип жатат. Ошол иштегени үчүн, өкмөт иштегени үчүн кимдир бирөөлөр ушул өкмөт тарабында иштеп жан багып атат. Кимдир бирөөлөр өкмөт тарабынан иштеп тиричилигини, үй жайын оңдоп атат. Бул киши дагы өзүнчө ушинтип катуу сүйлөдү. Мен аябай өкүнгөнүм ушул. Биздин президентке болгон урматыбыз ушунчалыкпы депчи. Бул президент президент, хан хан, кыргыз элинин, кыргыз жеринин жоопкерчилигин мойнуна алган адам болчу. Бул жооп берет да. Ар бир нерсенин өзүнүн жолу бар да, сүйлөштүн дагычы. Ушинтип сүйлөгөн туурабы эми? Мындайынча айтканда, наныны жеп, тузуна сийип аткандай кылып. Айткан менен барабар нерсени айтып койду да. Мен ошентип ойлойм да мунучу. Ошол ардегер болсоңуз согуштун, өкмөттөн айлыгын алып атасыз да. Ошол өкмөт бар, өкмөт ушинтип түптөлүп иштеп жатканы үчүн сиз айлыгыңызды алып атасыз да, 7000 аласызбы, 14 000 аласызбы, алып атасыз да, антип сүйлөбөшүңүз керек болчу.